балдардын өкмөтү батыл эле кетти, чапанын сүйлөгөн чалдардын өкмөтү келиптир. Жаңы өкмөт деп жакшы сөз айтайын десем, жалаң эле БУ өкмөт келиптир. Анан бир эки сөз айтайын. Эми сиздин негизги максатыңыз бул өлкөнүн экономика тармагы. Сиз биринчи вице-премьериңиз. Абылгазиев башына турган өкмөт келгенден бери 5 айдай убакыт болду. Экөө, үчөө жаңылар болбосо, көпчүлүгү Сапар Исаковдун өкмөт курамындагылар. Бирок иш жагынан алдыга жылыш жок. Баарынан да ушул убакытка чейин өкмөт структурасын парламентке алып келе элек деп нааразылар көйдү. Бүгүн өкмөттүн структурасын алып келиш керек болчу, уже 4 айлап кечигип атат. Мындан сырткары өкмөттүн 17-нчи жылгы мыйзамын аткарылышы боюнча келиш керек, ал дагы регламент боюнча аябай кечигип атат. Себеби дегенде бул мыйзам уже кечигип атат да, уже бузулуп атат регламент, жөндөн мыйзам уже бузулуп атат да. Биз бүгүнкү күндө мен айткым келет, бул өкмөттө чындыгында биз эми жаш кадрлар менен жаш кадрлар колдоп бергенбиз, жаш кадрларды өсүрөлү деп. Бирок ошондо кадр тандоодо өтө чоң катакет кетирилген. Себеби дегенде бардык нерсени өзүнүн өкмөт мүчөлөрү менен алып келиш керек да. Көрүп атасыңар, бизде өкмөт мүчөлөрүнүн ушу чабалдыгы жакшы болбой атат да. Ошон үчүн мына жакында эле эми келиш керек, уже кыш кирип калды. Эми бизге кышка даярдык боюнча келет, эми бизге структураланып келиш керек, эми бизге бюджет боюнча келиш керек. Бизде деген дайыма ушул маселелердин бардыгы өтө кеч калат да. Азыр конституция боюнча өкмөттүн ыйгарым укугу жогору, саясий экономикалык тизгин өкмөттүн колунда. Ошого карабай тармакта кризис күчөгөндөн күчөп, карыздын көлөмү өсүүдө. Иштин көзүн билбеген өкмөт бюджетти толтура турган булактарды таппай уара деген сындар арбыды. А негизги маселелер бизде мындай да, баягы негизинен бул бюджетти толтуруу, бюджеттин тартыштыгын көрүп атасыз. Кандай чаралар көрүп атат өкмөт? Мен байкаган жокмун. Бул бюджеттин тартыштыгын кантип биз чече алабыз, чече албайбызбы? Же кредит алып эле баягы эски жолго түшүп эле анан кредит менен чыгабыз деген сөздү. А тышкы карыздардын көлөмдөрүн өзүңөр көрүп атасыз. Аябай бизди кыйнатырган болуп атышат да. Мына даже мына коңшу мамлекет Таджикстанда мындай проблема болуп атат. Алар аргасыз жерин пайдаланганга кытайлыктарга берип атышат. Андай болбош керек деп мен ойлойм да, элге туура түшүндүрүш керек. Тышкы карыздардын маселесин ушундай жолдор менен чечебиз биз дегендей, ушундай ой менен да. Ал үчүн биздин ички экономикабызды көтөрүшүбүз керек. Ал жагынан да сөз эч кандай мен программаларды уккан жокмун. Суук түштү. Саналуу күндөрдөн кийин алгачкы кар жайт. Кышка карата өкмөттүн даярдыгы кандай? Айрым депутаттардын кабары жок. Буга чейин өкмөт башчы кышка 80% даярбыз деп маалымат берген. Кышкысын жарык өчпөйт. Көмүр менен камсыздоо жөнгө салынды. Жылуулук берүү тутуму даяр деген менен былтыркыдай абал дагы кайталанбашына кепилдик жок дешет айрым эл өкүлдөрү. Премьер-министрге биз берген суроосубуз ал кышка дайындыкка өзгөчө болот деп атат. Каражат табылат. Баягы көмүр убагында алып келинет бардыгычы. Анан техникалык жактан дагы баягы Кытайдын мурунку ТБЭ компаниясы бүтүрбөгөн иштерин бүтүрүп атышат. Анан эми жаңы мэр келди, бул да шымаланып киришет деп атат. Эми көрөбүз да жыйынтыгы менен. Коопсуз шаар долбоорун ишке ашыра албай 7 өкмөт башчы кетти. Азыркы өкмөттө тендер өткөрө албай бара. Мындан улам айрым депутаттар мындай өкмөттүн кереги жок, отставкага кетирүү керек деп чыгышты. Жакында парламент өкмөттөн отчет алат. Ошого жараша тагдыры чечилет дешет айрым депутаттар.